Салам, достор. Бүгүн биз шаар тургундарын кайрадан тамашага салганы чыктык. Ал эми тамашабыздын аты сумкадагы бөбөк деп аталат. Биздин тамашаторго бүгүн кимдер түшөт экен? Аны чогубай кайбыз. Аз барам. Баке, сумкам карап турасызбы? Просто оор болуп турат, кисин жооп турган. Кен нерсе мына жерде болду? Азыр 5 мүнөт болот. Оо. Сумканы таштап турсам болсун жаңызга. Бакып алып болчу эмес. Мына болду. Ошо жолу барам. Девушка встала. Вот там маленький мальчик. Ребенка точно нет. Ребенка, говорю, точно нет. Чочуп ыргып турушса, кайберлери жөн гана отурушту. Ал эми кээ бирлери телефондорун алып башка бирөөгө чалганга үлгүрүштү. Демек биз кандай жыйынтык чыгарсак болот? Шаар тургундарынын ичинде кайдыгер адамдар жок деп айтсак болот.